7-8 августта Кыргызстанда түзүлгөн кырдаал бүтүндөй дүйнө элинин көңүлүн бурду. Бир азамат окко учуп, бир нече киши жабыркаган окуялар бүтүндөй маалымат каражаттары аркылуу дүйнөгө желдей тарады. Коңшу казакстандык Атамекен Бизнес Ньюс каналы 2 күнгө созулган Атамбаевди кармоо операциясына кеңири токтолду. Берүүнүн негизги темасы Кыргызстан 3-чү төңкөрүштүн босогосунда деп аталат. Анда бир нече казакстандык жана кыргызстандык серепчилер өлкөдөгү кырдаалды талдаган. Атамбаевга коюлуп жаткан айыптар жепти модернизациялоо үчүн алынган Асиядагы жемкорлукка анын тиешеси боюнча да маалымат берилген. Третий штурм начался в полдень. Около 2000 бойцов киргизского подразделения Альфа окружили. Орусиянын НТВ каналы даярдаган видеоматериал кландардын согушу деп аталды. Анда койташта атайын даярдыктагы Альфанын кызматкерлери Атамбаевчи күчтөр менен куралдуу кагылышууга барганын, экинчи күн дегенде кошумча 2000 аскер тартылып, Атамбаев ага моюн сунууга аргасыз болгону айтылат. Тасмада атайын операция учурундагы ыкчам аракеттер, колдонулган каражаттар тууралуу да маалыматтарга орун берилди. Россия 24 каналында 7-8 августтагы Койташтагы окуяларга баяндама жасады. Анда Атамбаевка карата бир нече коррупциялык иштерге байланыштуу парламент кабыл алган чечимге шилтеме жасалып, ал иштер сотто далилденсе, Атамбаев өмүрүнүн аягына чейин түрмөдө отурушу мүмкүндүгү айтылды. Напомню, парламент Киргизии выдвинул против бывшего лидера сразу несколько обвинений, в том числе в коррупции. Если суд признает его виновным по всем, ему грозит пожизненное заключение. Атамбаевдин мындан аркы өмүрү темир тор артында өтөт деген кыяздагы маалыматтар мындан чыгарда Орусиянын бир нече маалымат булактарында жазылды. Жээнбеков, в свою очередь, призывал усилить меры безопасности по всей стране и заявил, что Атамбаев, проходящий ранее как свидетель, теперь окажется обвиняемым после того, как его сторонники оказали сопротивление силовикам, в результате чего погиб один спецназовец и несколько были ранены. Эл-аралык Евроньюз каналы өлкөдөгү акыркы окуяларды Кыргызстанда саясий кырдаал курчуду деп жарыялады. Ал эми Орусиялык Ньюс Фронт интернет басылмасы Кыргызстан жарандык чырчалактын алдында турат деген макала жарыялады. Көлөмдүү макалада Атамбаев бийлигинин доору, таасири, андан кийинки окуяларга анализ жасалып, мурдагы өлкө башчысы, анын аппарат башчысы болгон Фарид Ниязовдун да камакка алынганы баяндалган. Эл-аралык Интерфакс, ТАСС, РИА Новости, Лента.ру сыяктуу чоң маалымат булактары да 7-8 августта болгон Кыргызстандагы саясий окуяларга назар салып, байма-бай окуяларды чагылдырып турду. Мунарбек Жоргомов, Адилет Марсбеков, 5-канал.